Урматтуу Кара Суу районунун тургундары, урматтуу президиум, бүгүнкү иш-чаранын уюштурулуусуна жакындан жардам көрсөткөн областтык администрацияга жана Кара Суу райондук администрациясына, ошондой эле дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын түштүк аймагынын бөлүмүнө терең ыраазычылык билдирип кетебиз. Бүгүн биз иш планыбыздын негизинде эл менен жолугушалы, элдин аймактарын чакыралы, ийри отуруп түз кеңешели, чечилбеген маселелер болсо чечимин бирге чогуу издешели деген максат менен келип отурабыз. Себеби баарыбыз Кудайга шүгүр мусулман элбиз. Ата-бабабыз ушул мусулман динин карманып келген. Бизде кыргыз болсун, өзбек болсун, калыптанган каада салттарыбыз, үрп-адаттарыбыздын баардыгы тутунган динибизге байланыштуу экендиги ачык. Андыктан мына ушул нерселерде бүгүн бир глобалдык көйгөйгө айланган нерселер бар. Андыктан ушуларды сиздер менен жолугуп жеринен угалы, балким казиятка же хатибияттарга жете албай жүргөндөр, үнү жетпей жүргөндөр барды деп өзүбүз келип отурабыз. Биз өзүбүз эле келбей, мына Кара Сууга Ош облусундагы бүт райондордо дин жаатында жетектеп турган баш имам хатиптерди да сиздердин алдыңыздарга алып келип отурабыз. Мен бир катар тааныштырып кетейин. Бул жерге Кара Кулча районунун баш имам хатиби, ошол өлкөмдө биздин өкүлүбүз болуп, дин жаатындагы маселелер менен эл менен тыгыз иштешип келген, көптөн бери ушул кызматтарды каалап келген Дастан Ажы Мамаев дамылабыз келип отурат. Андан кийин мурда Ош облустук казиятында кызмат кылган чыгаан жигиттерибиздин бири Өзгөн районун алдыга тартып, өзүнүн күжүрмөндүгүн көрсөтүп, дилгирлигин көрсөтүп келе жаткан алдыңкы имам хатиптерибиздин бири Акжол Ажы Бакиров келип отурат. Ошондой эле имам хатиптерибиздин арасында эң аксакалыбыз, көзгө сүртөрүбүз, илимдүүбүз, кеңешчибиз, шарий жактан да башка жактан да кеңеш сурап турабыз. Бүгүнкү күндө Араван районун жетектеп келатат. Араван районунун баш имам хатиби Умаралы ажыбыз келип отурат. Ошондой эле имам хатиптердин ичинен жашы, тилинде мөөрү бар, уюк алыштырып сүйлөгөн, элдин баарын өзүнө тарта билген жөндөм менен айырмаланып турган имам хатибибиз мына Эмирхан Ажы Бообеков келип отурат. Алай районунун баш имам хатиби бул киши. Ошондой эле дагы өзүнүн ишмердүүлүгү менен, жигердүүлүгү менен, тынбастык бир аракетчилдиги менен дагы айырмаланып турган, облусубуздагы эң чоң райондордун бири, эң чоң көп мечиттерди, эң көп медреселерди камтыган районду башкарып келе жаткан биздин өкүлүбүз Ноокат районунун баш имам хатиби Бекназар Ажы келип отурат. Бул кишилер бардыгы өзүнүн районунда алгылыктуу эмгектерди аткарып, имамдарыбыз менен, элибиз менен жигердүү иштеп келатат. Ушул жерден пайдаланып, мен бул кишилерге дагы иштерине ийгилик каалап кетейин. Дайыма жараткан өзү колдосун. Урматтуу эл журт, бүгүн биз сиздер менен талкуулай турган маселелердин негизгилерин өзүңүздөр деле байкап тургандырсыздар. Жана эле бул мага чейин сүйлөгөн адамдар да бир катар айтып өттү. Негизги маселебиз биздин ошол президентибиздин 54-чү жарлыгы деп коет, ысырапкорчулук боюнча. Бүгүн көкөйгечти көйгөйгө айланган, көбүбүздүн ичибизде жанагындай бүтпөс арманга айланган маселе десек жаңылышпасам керек. Адамдар менен жекеме-жеке сүйлөшсөң баары эле наалыйт. Ушул айыл ысырапкорчулук өнүгүп отуруп туу чокусуна жетти, түгөтмөй болду, өспөй калдык. Ушуну кыскартсак болот эле, тигинсек болот эле деп жекеме-жеке сүйлөшөбүз дагы, анан эле 2-3 адамдын башы кошулганда айта албайбыз, дей албайбыз, коронамыз ариеттеп, кайра эле ысырапкерчилик күчөгөндөн күчөп атат. Демек, мен сөзүмдүн башында айткандай, мындай марасымдар, мындай жөрөлгөлөрүбүз мусулман болгондугубуздан болуп атат. Башка дин өкүлдөрү, христиандар, мындай орустар, башка улуттар, мусулман болбогон улуттарда мындай жөрөлгөлөр жок, аны баарыбыз билебиз. Демек биз мисалы балдарыбызга сүннөт, неберелерибизге сүннөт той беребиз, хатна той деп айтылат.
Ал деле мусулман болгондугунан чыккан. Анын түпкү чыккан жери билесиздер, бу жерде молдокелерибиз билет, акыйка деген маселеден чыккан. Кудай Таала адамзатка перзент бергени бул чоң неемат. Адам өзүнүн артында тукумун улай турган, урпагын өчүрбөй турган, атын өчүрбөй турган, изин басып кете турган бир бала калуусун бардыгы ниет кылат. Бардыгыбыз ниет кылабыз. Анан шариятыбызда ошонун шүгүрчүлүгүнө бир эксан берип коюу көрсөтмөсү бар. Молдокелерибиз билет, кайталап кетейин, акыйка деп коет. Эгер адамзат уул перзенттүү болсо, ага 2 жандык, 2 кой же 2 эчки же 1 кой 1 эчки, ал эми кыз бала болсо 1 жандык союп, эксан берип, ошо баланын өмүрүн, ден соолугун, келечегин тилеп бата алып коет. Мына ушул нерсе дагы шариятта өзү чектелген. Жана мен айткандай, уул бала болсо 2 эле кой, кыз бала болсо 1 эле кой бериш керек. Бирок биз ошону ашырып олтуруп бир туу чокусуна жеткирдик. Катар-катар букаларды, катар-катар жылкыларды соебуз. Алас келгенсип кошумча канча койлор болот, союлат. Андан сырткары канчалаган дасторконду дүйүн кылып, ала тоодой эт кылып, ысык көлдөй чык кылып, жанагы Манас эпосунда айтылган көкөтөйдүн астына жеткен эле калдык да. Ошого жетип калдык. Анан бирок эмне кылыш керек? Дагы эле жарлык деле токтото албай атат бизди. Эми бул эл Кудайдан коркпой калды, шарият өкүмүнөн коркпой калды. Ушу биздин мамлекетибиз жактан бир нерсе чыга экен десек, Кудайга шүгүр, Кудай колдоп, президентибиз Садыр Нуркожоевич өзү жарлык чыгарса деле токтобой келатат да. Буну кандай түшүнсөк болот, эмне кылсак болот? Демек биз жеткире албай атат окшойбуз. Элге көп айта албай атат окшойбуз. Жума мешиттерде убакыт кыска болуп калып атат. Айтсак, элге жеткире албай атабызбы? Анан көпчүлүк аялдар, көпчүлүк аксакалдар мешитке келе албайт деп, ушул жыйындарды уюштуруп отурабыз. Тойлорго келе турган болсок, жана мен айткандай, ошол сүннөт тойдун негизи акыйкадан чыкса, нике тойлорун айткан туура пайгамбарыбыз. Аулим валау бишатин деген. Жок дегенде 1 кой союп, элге жарыя кылып кой үйлөнгөнүңдү деген. Анын себеби, эртең көчөдө келинчегиң менен кол кармашып барасаң, эл жаман күмөн кылбасын. Бу кече эле той берип үйлөнбөдү эле, ошол өзүнүн келинчегин жетелеп баратат да деген элде жакшы күмөн калсын. Ошон үчүн үйлөнгөндүгүн, адам никеленгендигин билдирип коюш керек деп. Кыскасы мына ушинтип биздин бүгүнкү жөрөлгөлөрүбүздүн бардыгынын түпкү теги бар динге такалат, динибиздеги өкүмдөргө. Бирок аны биз өзүбүз кандайдыр бир кошумчалар менен байытып ийдик, ашырып ийдик. Ушул нерсе керекпи деген сурооду алдыбызда коелу. Ысырапкорчулук дегенде бул Кудай Таала пендесине берген неаматты туура эмес жакка пайдаланууну айтылат. Кандай гана неамат болбосун, биз азыр ысырапкерчилик дегенде мал мүлктү гана билип калдык, ошону сактаганды ысырапкерчилик деп. Жок, биз ошол нерсе менен мал мүлкүбүздү, пулубузду ысырап кылуу менен бирге эң кымбат болгон, эң баалуу болгон убактыбызды көбүрөөк ысырап кылып атабыз. Тойго чакырылса, 7-ге деп чакырылса, келсең 8-де, болбосо 9-да той башталат. Ал 7-де келип алган 2 саат күтөт. Андан кийин канча иши кылып, убакыттын канчалык коротулуп аткандыгына баарыңыздар күбөсүздөр. Ошол убакытта адам канча иш кылат, канча ибадат кылат, канча дуа кылат, канча башкаларга жакшылык кылат, бул нерселерден да биз уткуруп баратабыз. Андан сырткары тоюбуздагы маданий көрүнүштөр, адеп ахлакты буза турган, адамды жанагындай Кудайдан алыстата турган көрүнүштөр да көбөйүп баратат. Анан биз молдокелер көп жерлерде айтабыз, ошол аш тойлордо болсун, ушундай жыйындарда болсун, жума намаздарда, айт намаздарда айтсак эле, эми бул салт да деген сылтоо менен утуруп кеткен болуп атабыз. Бирок салт деген сөздү уңгусун, сөздүктөгү маанисин карасак, ал ошол атадан балага, урпактан урпакка өткөн бир маданият, адеп ахлак, ошондой бир чынжырды салт деп айтат экен. Биз көпкө барбайлы, өзүбүздөн мурунку 50 жыл, 100 жыл мурунку ата-бабаларыбызды көрөлүчү, мындай салт деген, мындай адат деген нерсенин өзү болгон эмес. Биз муну менен эмне кылып атабыз? Биз салт деп сылтоо кылып алып, ошол жасап аткан жоруктарыбыз бизге чейинки ата-бабалардын кылганына дал келбей атат. Аларды туура албай атабыз, аларда боло албай атканыбыз аз келгенсип, өзүбүздөн кийинки келе турган муунду баткакка батырып баратабыз. Баткакка батырып баратабыз. Ушундай кылган экен деп, алар бизден ашат кийинки урпактарыбыз. Бизден кем калбашка аракет кылат. Биз кайдан келдик, эмне кылып атабыз, кайда баратабыз деген суроону эч качан
өзүбүздүн алдыбызга кое албай атабыз. Биз эмне үчүн башка улуттардай байдар болуп жашоого акыбыз жок? Эмне үчүн немистерге окшоп масла Мерседес мине албайбыз? Эмне үчүн ошол капырларга окшоп жакшы салган сарайларда жашай албайбыз? Үйлөрүбүз особняк эмес. Көпчүлүгүбүз мен баштап өзүм баштап квартирада жүрөбүз дагы эле. Айылдагы үйлөрдү көрсөң, эч кимисинин бир жуунушка шарты жок. Дагы эле уурудай чара көтөрүп жүрөт үйүндө. Бул эмнеликтен? Бул ошол ыгы-жок ысырапчылыкка жол коюп, колубузга тийген бир аз пулду, акчаны максатсыз иштеткендигибизден ошо жыргалчылыктарга жете албай атабыз. Биз Кудайдын сүйгөн пендесибиз го. Башка капырларга караганда биз диндарбыз, Кудайга жакынбыз, биз жыргал жакшы жашашыбыз керек го. Бирок эмне үчүн андай болбой атат? Себеби ага өзүбүз себепчи болуп атабыз ошол. Эч качан динибиз мажбурлаган жок. Шариатта мындай көрсөтмө милдеттенмелер жок. Ата-бабабыз деле мындай кылган эмес. Ата-бабабызга шылтай турган болсок, анан өзүбүздү ушинтип бир аңга түртүп баратабыз дагы, жашообуз оңолбой атат. Анан жанагы макалдагы сөз бар го. Этеги жерге тийгиче кыямат болот дегенде, кыргыз оңолгуча кыямат болуп ушундай болуп атат. Мен кыргыз болгондугум үчүн айтып кетейин, айрыкча кыргыздарга, намысыңыздарга тийишир айтамын. Ошол жаныбызда жашап аткан өзүбүздүн жаран болгон башка улуттарга салыштырмалуу аябай эле ысырапчылыкка жол коюп атабыз биз. Малды кырып ийип атабыз, башка кылып атабыз, атаандашып атабыз, манастан чубак кем бекен деген гана нерселер менен бүгүн ошого калыптанып калып жашообуз. Бирок кыла турган иштерибиз көп. Биз атаандаша турган иштер көп. Билимди атаандашалы, бир ачылыш жасайлы. Молдокелерибиз бир иштихат кылсын, бир нерсени издеп чыгып, изилденип, бүгүн ошол дүйнө ошо саңартешткен доор. Биз тескерисинче алды жакка умтулбай эле, тескери жакка тарта турган нерселерге көбүрөөк маани берип атабыз. Экинчиден, биздин маркумду сөйөктү акыркы сапарга узатуудагы аземдерибиз тойдон айырмасы болбой калды. Тойдон ашса ашты, анын айырмасы жок. Кайсыл гана имам болбосун, кайсыл гана молдо болбосун, сөзсүз мына ушуга кийлигишет. Бирөө кайтыш болсо барат, ай андай кылма, мындай кылма деп, бечаралар жаман көрүнөт, айтат. Эч ким ушул убакка чейин бир да имамдын айтканын кылбай келет. Мен кепил болуп айтамын, 99,9% кылбай келет. Бирлер гана кылса кылар молдонун айтканын, башка эч ким кылбайт. Туугандар, мен тойлор боюнча бир аз сүйлөп кеттим. Негизинен тойлор боюнча шариатта анык көрсөтмө жок, андай кылгыла, мындай кылгыла деген. Жанагы эле ошол акыйкага белгиленген 2 кой болсо, никеге болуп белгиленген 1 эле кой бар. Анан негизин сиздерге айтарыбыз, ошол жакшылык мааракелерди бериңиздерде чындап эле ысырапкорчулукка жол койбоңуздар, эч ким менен атаандашпаңыздар, эч ким сиздерди суракка тутпайт. Неге анчалык той кылбадың, тиги эмеге кошунаңа тең ала албадың деген эч ким, мамлекет да сиздерди суракка тутпайт, Кудай да суракка тутпайт андай боюнча. Андан сырткары арамдан ыксан бербеңиздер. Андан кийин биз молдокелер айтабыз, ошол берип аткан мааракелериңиздерде, тойлордо, жакшылыктарда махрам, намахрам маселесин караңыздар. Намахрамдар аралашып алып, каалаганын жашап атат, арак ичилип атат, бузукулук болуп атат, ошол жерден бузукулуктар тарап кетип атат. Канчалаган адамдардын укугу корголуп атат. Эми айтарым, ал эми маркумду акыркы сапарга узатууга келе турган болсок, шарият муну ийне жибине чейин бардыгын тартиптештип берген. Молдолор ошон үчүн башын тыгат ошол жерге. Молдолор ошон үчүн барып акыл үйрөткүсү келет. Айланайын, атаң өтүптүр, пенделик, сабыр кыл эми. Муну мындай кылып узатышыбыз керек. Мына ушундай кылсак жакшы болот десең, молдого кулак салбайт дагы, ошол жердеги бир айыл башчыга кулак салат. Айыл башчы ким? Мен ачык эле айтып коеюн, көп айыл башчылар убагында коммунизмдин идеясын элге жапырт айтып жүргөн, атеист болгон, бүгүн келип пенсияга чыгып, шляпасын калпакка алмаштырып, айылды башкарып калган адамдар. Шариаттын шысын да билбейт. Эчтекени билбейт.
молдону жөн эле экинчи сот кылып имамды четке чыгарып коет дагы. Анан ошол маркумду акыркы сапарга узатуу мааракесин ошол киши башкарат. Аны эмнени билет? Жанагы сөөгкө пайда боло турган нерсени аңдабай жетпейт. Ой, атаңды эл тааныйт, жер тааныйт, кой, тиги алайдан бери биягы баткенден бери адам келет, кой, бир жылкы жетпейт, экинчи жылкы союшуң керек деп ошолор кеңеш берип атат. Ошолор түртүп атат байкуштарды. Жанагы атасы жакын өлгөн адам муңуюп анан ушуну кылыш керек экен деп карызга батып болсо ошону кылып атат. Мен ушул жерде айыл башчыларды чакырдыңыздар деп айткандыгым себеби айыл башчылар болсо угуп алыңыздар. Сөөгтү акыркы сапарга узатуу мааракесин башкарууну имамга тапшырың, имамдын акысы ал. Имам башкарсын ошол мааракени. Канткенде ошол маркумга жакшы болот. Ак жууп, ак тарап, ак кепинге бөлөп, Кудайдын алдына жарып, жүз менен узатып тур дегендин маселесин молдо билет. Молдодон башка эч ким билбейт аны. Мисалы үчүн жанагы неберелериңизге сүннөттөй кылсаңыз, ошол мааракенин ээси ошолор. Ошолорду курсан кыласыз, ошолорду кубантасыз. Ошолорго велосипед алып бересиз, ошолорго кийим алып бересиз, ошолорго тагылар алып келип тай миндирет, ошолор кубансын дейбиз. Ошол мааракенин ээси. Ал эми кыз чыгара турган болсок, ошол мааракенин ээси кызы болот. Кызыбызга ошол каалагандай сеп кылып беребиз. Үйүмдөн кызым нааразы болуп бузабасын деп каалагандай септерди кылып, бардыгын берип бузатабыз. Кудай берген калыңдан жетпейт, ага да кошобуз да. Неге? Ошо мааракенин ээси ошо кыз болгондуктан кыз ыраазы болсун дейбиз. Келин алгандар ошондой, келин алгандагы мааракенин ээси ошол уулубуз болот. Уулубуз каалагандай өткөрөбүз. Эми туугандар, тиги таазияда жаназа менен ошол мааракенин ээси жанагы жансыз жаткан сөөк. Биз ошонун пайдасын көздөшүбүз керек. Тириктердин эмес. Канткенде ошол өлүккө жакшы болот. Канткенде ошол өлүккө жардам болот. Канткенде ошол магфиратка ээ болот. Канткенде ошол Кудайдын алдына жаз жүз менен барат. Биз ошону ойлонушубуз керек дагы. Ошону ким билет? Имам билет. Имамга тапшырыңыздар, имам башкарсын ошону. Имамга кың деп айтканы кылышыңыздар керек. Мына ошондо гана биз ошол тараптагы маркумду акыркы сапарга узатуудагы аземдин тойго окшоп, шаан шөкөттү өтпөй, көрсөтүлгөн тартипте өтүүсүнө шарт түзүп берет имамдарыбыз. Туура мурда биздин эл көчмөн жашаган, чачкын жашаган, бир уруу эл бир жылгада, бирөөсү башка жылгада жашаган, кудасы те ысык көлдө чүйдө болгон, анан бирөө кайтыш болсо кабар берсе күндөп түндөп келген. Ал алыстан келгендерге берсе болот сыйтамак, аны шарият четке какпайт. Көйгөй ошол жылкыны союп алып, ошол айылдын өзүнө жеп алып атканыбыз да. Өзүбүз эле жеп атканыбыз да болуп атат. Туура мындан кээ бирөөлөр айтышы мүмкүн, өткөн адамдын аркасынан ихсан кылып, жакшылык кылып, сооп багыштоону тосуп атасыңбы деп. Жок, тоспойбуз. Биз Ахлу Сүннә вал Жамаат Матурidi акыйдасында көз өткөн адамдарга аркасынан кайрымдуулук жасап, Кур'ан окуп, ошолордун соовун багыштаса тиет деген этикаттабыз. Бирок анын да жолу бар туугандар. Эгер ошол адамды, жанагы бир жакыны кайтыш болгон адамды ушу жылкынды союп, бышырып келгендерге тараткандан көрө, тирүүсүнчө бир бечарага бери берсең, бербейт да. Бербейт. Мейли тирүүчө бербесең, анда союп, этин чийгиче жетимдер үйүнө берели, жесирлерге берели, карыялар үйүнө берели десе, анда да бербейт. Шариат эмне үчүн тосуп атат? Ошол көрүнүш той көрүнүшүндө болгондугу үчүн тосуп атат. Эксанды тоспойт шариат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи айткан, азалуу жерде шаттык кылбагыла, кубанычтуулук кылбагыла деген. Ал жерде бирөө жакындан айрылып турат, атасынан айрылып атат, апасынан айрылган болушу мүмкүн, жакын бир туугандан айрылган болушу мүмкүн. Өткөндө мен айттым, мына ушундай монитордон экөөнү катар кылып коелу бу жерге азыр. Бирөөсүндө ошол керебетте жаткан бир бөлмөдө жансыз жене сөөк жатат, анын жанында жакындары, кыздары, жубайлары чачын жулуп, ыйлап, какшап олтурат, экинчи монитордо устукан талашып аткан адамдарды көрө элем. Ошол эле таазияда устукан талашып аткандар бар. Тиешелүү устукан тийбегендиктен таарынып жаназа окубай кетип калган аксакалдарды көргөм мен өзүм. Молдолор да көргөн ошондойду. Ошол жаназада, таазияда тиешелүү устукан мага тийбей калды деп таарынып жаназа окубай кетип калгандар болгон. Бул мусулманчылыкка жатпайт туугандар. Мусулманчылыкта жаназага келген адам ошол кайтыш болгон адамга магфират сурап, Кудайдан кечирим сурап, жаназасында сапка туруп, жаназасын окуп кетиш милдет. Ал жерде устукан үчүн эмес. Эгер алыстан келе турган болсо, 3 күндүк жолдон 120 км алыстан келе турган болсо, мейли ага карасак болот. Бирок ошону дагы мен бул жерге элди чогултуп атканын себеби, мындан кийинки бул жыйындар райондордо уланмакчы. Райондук баш имам хатиптерге тапшырма беребиз. Мына ушундай жыйындарды ар бир айыл өкмөттө өткөрөсүңөр бар. Өзүңөрдүн акимиңер менен кирип, графикти түзүп,
Ар бир айыл өкмөткө кирип, элдин каймактарын топтоп, бүгүн мына аялдар келбей калыптыр, урматтуу Кара Суу район акими. Мен көбүрөөк аялдарды чакырып беришин талап кылганым. Бул жерде азыр бармак менен саналуу гана бир 5-6 гана аял отурат. Аялдар да катышыш керек мындай нерселерге. Аялдарга айтып, көп ошол бидаттар, көп ысырапчылыктар көбүрөөк аялдардан чыгып атат. Аны моюнга алышыбыз керек, урматтуу эжелер. Ошону отуруп элдик чогулуш өттү деген бар. Анда протокол болот. Протоколда бирөөлөр чыгып сүйлөйт. Акырда чечим резолюция сыяктуу бир нерсе кабыл алынат. Ошентип кабыл алып, биз мына ушул маарекелерибизди өзүбүз бир жолго салып алсак болот. Кудай Таала бизге башка айванаттардан айырмалап акыл берди. Ошол акылыбызды иштетип, биз ошол жолду өзүбүз кылсак болот. Качан гана башыбызга камчы ойноп, бир мыйзам чыгышын күтүп отура бербей. Демек, маркумду акыркы сапарга узатууда негизги ысырапкорчулук мына ушул маркум кайтыш болгон күнү ала тоодо эт кылып ошентип берип алып, анын аркасынан пайшембелик, кырктык, жылдык, айттыктардан жөрөлгөлөрдү өзүбүзгө милдеттендирип алып, өлгөндүн үстүнө gömгөн кылып, биротоло өлгөндүн балдарын өлтүрүп да бүтүп, анан акыр аягында Фархат мырза айткандай барып кабырына күмбөз да көтөрүп коебуз. Күмбөз шариятта кабырдын үстүнө күмбөз салууга тыюу салынган. Пайгамбардан ачык хадис бар, сахих хадистер бар. Жабир деген сахаба риваят кылат. Анна набия саллаллаху алейхи ва саллям кад наха анил бинаи алал кубур вал кууди алейха. Шындыгында пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям кабырдын үстүнө бир нерсе куруудан жана кабырдын үстүнө отуруудан тыйган. Ничин тыят? Фатваларда айтылат, мусулман адамдын кабырынын үстүнөн жели өткөн жел, анын кабырынын үстүнө жааган жамгыр ага рахмат болот деген. Эгерде анын үстүн биз күмбөз менен бекитип койсок, өз колубуз менен ошол маркумду Кудайдын рахматынан кур калтырабыз. Логикалык мааниси ушул. Экинчиден ал көзү өтүп кеткен адамга ал бышык кыштан ошентип келиштирип, манастыкындай кылып, амир темирдикиндей кылып, ошону жетип калды кээ бир жерлерде. Мына Фархат мырза айткандай, түндүк тарапка барып, барасаң алыстан бир айылдай көрүнөт, шаардай көрүнөт да, барсаң кабырстан барат. Бизде деле мына Ош облусунда деле ошондой жерлер бар экен. Көп болуп атам мен. Акыл менен караганда эмне пайдасы бар анын? Китептерде мындай сөз бар. Ким кабырдын үстүнө күмбөз кура турган болсо, ой Кудай, мына мени атамды дозокко салып азаптап атат экенсиң, ошол оту жанагы дозоктогу от дагы да күчөйсүн үчүн мына буларды да кошо жаккын деген менен барар деп айткан. Ким күмбөз курган болсо. Пайдасы жок. Эми бир жаңы айыл болуп бир кабырстан негизделген болсо, ошол жерге биринчи коюлган сөөгүктү алыстан кабырстан экендигин билдириш үчүн кичине бир нерсе тургузуп койсо ага уруксат дейт шариятта. Бирок кереги жок. Анан ошол кабырстандын короосун жанагындай пышык кыш менен, пескоблок менен короо кылып, забор кылып ороп аткандар да бар. Ушу да исраф, айтып коеюн. Ушу да исраф. Кереги жок аерге. Ошол кабырстанды оробон заборуңуз, ошол кабырлардын мал-сал тебелебестиги үчүн тосук болгонго жетиштүү болсо, ошол болду кифая. Ашыгыс исраф болот. Көп адамдар менден сурайт. Россияда жүрөбүз, өзүбүздүн фондубуз бар. Ошол кабырстанды мына кирпич завод өзүбүздө курулуп каптыр. Ошону алып келип завод кылып ороп коелу деген баарын тосуп келатам мен. Кереги жок анын. Кыяматта жооп бересин. Ал жанагы молдакелер билет, кабырды койгондо лахаттын оозун бекиткенде бышык кыш жана жыгач иштетүү макрух тахрими, арамга жакын макрух дейт. Неге десе, ал бышык кыш менен жыгачты тирикке керек ал, тирик иштесин аны. Үй салсын бар, короо салсын, баня салсын, туалет салсын, аны өлүккө кереги жок. Şeriat ruhsat vermeydi ошого. Demek, tuğandar akırkı sözün kümböz boyunca. Kim atamdın kabırının başına gümböz kötürüm, men usul perzentin milletim menin sıyım de boylasa, tezkerisince oşol adam atası menin esin korda oda, bilo alırsan şunu. Gümböz kuru menin korda oda oşoga ziyan ver oda ahiretini dağın özüne. Demek tuğandar, biz sizleri bir yerge çakırgandan maksat barasızlar, ar biriңiздер kançalagan adamların
өкүлү болуп бул жерде отурасыздар, элдин каймактары болуп, барганда ушул маселелерди козгоңуздар, өзүңүздүн айылыңыздагы имам менен сүйлөшүңүз, элдик чогулуштарды өткөрүңүздөр. Бул жерде бир эле ошо сүннөт той же маркумду акыркы баргызат эмес, кошумча нерселер көбөйүп баратат. Бешик тойлор мурда 2 кемпир барып эле бешикке ороп берип келе берди. Азыр бешиктерде тойго айланып кетти, бешик той. Айрыкча дагы биз айта турган нерсе ажы той бар бу жерде. Ажы тойда ушу күйдүрүп бүттү. Кээ бирөөлөрдү биз молдокелер айтабыз да. Таксыр, же байке, же ака, же тага колуңузга Кудай таala кичине мал пул берип калды. Мындай карасам, шарган караганда, шариат көзкарашына караганда ажылык сизге фарз болду. Эми хажга барып келиңиз десең, жок, дагы ошо барып келгенден кийин дагы ошончо расход керек экен. Ага менин чамам жок деп ал адам хаждан калып атат. Демек, мына ушул ажы той адамды ажылыктан баруудан тосот, ал арам болот шариатта, билип алыңыздар. Фарздан тосту, анын өкмү арам. Кылба эмес, мейли биз кыргыз эми ушундай экен, келген адамды үйдөн куру чыгара албайт экенбиз дейбиз, бирок жолу менен да. Өтө жакындары келсе, келип ошолорго замзам ичирип, ошол колуңуздан келген жанагындай бир чыны сорпоңузду, же бир табак ашыңызды берип койсоңуз, ошол жетиштүү өзү. Баз кылып, километрден килем салып, бул нерсе акылга сыйбайт туугандар. Биз башка айбанаттардан жана сөзүмдө айткан акылыбыз менен айырмаланабыз. Мен кээ бир жерлерде копол болсо айтып жүрөм да, ошондо айтып коеюн. Эгерде дагы кечирим сурайм, эгер оор тийсе. Эшек менен итке акыл берип, азыркы ушу биздин жашообузга үстүртө карап не дейсиң десе, ошондо сылдыңдап күлмөк да. Ушуда жашоо депчи. Ысырапкерчилик тарабыбызды айттым мен. Ошонуз менен канчалаган бир жыргал турмушубузду биз өзүбүз куруп алсак болот. Жөнү жок милдеттерди өзүбүз мойнубузга илип алып эле, өзүбүздү кыйнап атабыз, анан кредитке кирип кетип атабыз, ошонун айынан давлениялар болуп атат, ошонун айынан ажырашуулар болуп атат. Бул бир эле көйгөй менен токтоп калбай, ал бутактап башка көйгөйлөрдү дагы, башка проблемалардан үйүп атат. Андыктан эсибизге келгенибиз жакшы туугандар. Экинчи айта турган маселем экстремизм маселеси. Кара Суу калкы өтө интернационал калк. Көп улуттуу жашаган. Кыргызстан боюнча номер 1-чи орунда турасыздар калкынын көптүгү боюнча. Бирок жанагындай туура эмес агымдарга кирип кетип, Сирияга кетип, мына ушундай болуп жүргөндөр жагынан да 1-чи орундабыздар. Ачык эле айтып коеюн ушуну. Биз салттуу ислам деп какшап атабыз. Мусулманчылыктан чамбайбыз. Кудайдын бар экендигин, бир экендигин таналабыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды пайгамбар деп таналып, ал кишинин сүннөттөрүн сүйөбүз. Бирок аны да дин душмандары негиздеп, ар кандай топторду чыгарып, бүлгүн салып, бузук салып, ар нерсе кылып аткан көрүнүштөр бар. Бул нерсенин бардыгы илимсиздиктен, билимсиздиктен, дин боюнча маалыматы жоктугунан ушундай нерселер болуп атат. Интернет деген балая чыкты, а жерде иттин итабай да сабак айтып атат азыр. Ошону угуп эле анан ушундай экен деп азгырылып кеткендер бар. Урматтуу ата-энелер, сиздер ата-энелер отурасыздар, балдарыңыздарды сиздер контроль кылыңыздар. Балдар медресе менен мектепке барып таалим алат, тарбия эмес. Кайталап айтам, балдар мектеп менен медреседе таалим алат, илим алат, тарбия эмес. Бала негизинен тарбияны үйдөн көрүш керек. Куш уясында көргөнүн кылат деген бекерден айтылган макал жок бизде. Балаңызды контроль кылың, ким менен жүрөт, ким менен басып атат, кантип жүрөт. Айрыкча дин жаатында эгер бир жака ооп кеткен болсо, сөзсүз контроль кылыңыз. Бир вахабисттин же бир хизбуттун колуна түшүп калып эртең какчада отурбасын сизди. Ай балам намаз окуп калды, ай балам сакал коюп калды деп сүйүнбөңүз. Ошол вахабиске кирип кетип, хизбут болуп кеткенден көрө жахыл болуп өткөн жакшы. Сирияга барып автомат көтөрүп бирин-бир атып жүргөндөн көрө, мынакта жүрсүн сиздин кызматыңызды кылып. 5 вакыт намазды окуса ошол жетиштүү өзү. Балдарыңыздардын, небереңиздердин инсаптуу, ыймандуу, намазкөй болуусун, керек болсо каары аалым болуусун каалайсыздар. Бардыгыбыз мусулманбыз, ошону каалайбыз. Бирок ошондо баланы эң ойбой, расмий имам менен сүйлөшүп, мен балам ушуга кызыгып калыптыр, Куран окуганга кызыгып атат.
Ne kılayın şunu? Kimge okutayın? Bolbosam özünüz okutup verin de oşa rasmiye tapşırınız. Kvartiralarda, çayxanalarda, har yerlerde 5 adamın 4 adamın başını biriktirip alıp sağa ötüp жүргөндөр var. Oşolar apaslı. Oşolar koptu. Aşın adal olsa köçede jirek, köçede jeyel var, şontip yaşırın barıp sağa ötüp oşolar. Oşonda nesiler köp bizde hazır. Takfirizm. Bu janağı bizde Ahlu Sünnet vel Cemaat'ta Maturidi'de iman ne dese? İman degeni yürekten tasdiqtap til menen ikrar kılığını iman deymiz biz. Oşol ağımlar, oşol vahabistler, oşol hizbutlar imanға amalды da koşar. To'ra iman yürek menen tasdiqtap til menen ikrar kılgandan keyin amal dagы imandan deydi. Bunu sebep ne kılıp çıkat? Beyamal жүрген, beynamaz жүргөндөр de demek kafir deyip esepteydi. Anın kanı da adal deydi, malı da adal deydi. Oşol köygöydün bardıq sözü çıkat. Men muftiyatta көп жүрүштөрүм ошондо канчалаган адамдар ыйлап келип, балам менен бир дастарканда отура албай калдым. Балам мени кафырсың деп атат дегендер бар. Ошо нерселер туугандар биздин өзүбүздүн кайдыгерлигибизден келип чыгып атат. Биз молдолор, дин кызматкерлери жетише албайбыз. 7 миллион адамды биз көзөмөлдөй албайбыз. Дин иштер боюнча мамлекеттик комиссия болсун, улуттук коопсуздук кызматтарлары болсун, бардык адамды бирден артынан сая түшүп алып бериш кыйын экен. Андыктан mamleketin koopsuzluğu için, mamleketin tınçlığı için, dinimizin dağı da jakşı taza arı boyda saklanıp kalışı için her birimiz cevaplı bilişimiz gerek da her birimiz özümüzdün baldarımızdı, nevrelerimizi kontrolünde bileyle. Bizge yardım berinizler usul jagına. Biz güreşip gel otağız usul nesiller menen. Biz ata-babalardan usul kunga çeyin, kılımdardan bey Hanafi mazhab, Maturidi akidasi ata-babalardan algan, amanat algan dinimizdi gelecek urpağımızga da ошондой өткөрүп беришибиz керек биз. Тилекке каршы кээ бир ошондой бузгунчу, жанагындай экстремист, радикал болгон агымдар бул нерселерге бизге жолтоо болуп атат. Ал үчүн сиздердин кош колдоп жардам беришиңиздер керек бизге. Туура ошол эле радикал болуп жүргөн, ошол эле экстремизм болуп жүргөн өзүбүздүн эле жарандар, кимдир бирөөбүздүн досубуз, кимдир бирөөбүздүн тууганыбыз. Bizde ушундай каныбызга сиңген адам бар, өзүмдүкү болсо болду да. Меники болсо болду. Ал туура эмес болсо колдой беребиз анан. Андыктан акыйкатты көрө билели туугандар. Дин жаатында эң акыркы айта турган сөзүм, дин жаатында кандай маалыматка ээ болгуңуз келсе, кандай көйгөйүңүз болсо, расмий имамдардан гана алыңыздар. Rasmi imamlarımız sizlerin kızmatınızlarga daim dayar duruşat. Saltu İslam dep ben imamlarga aytıp жүрөмүn. Bugün muftiyattın ustavında dagın, mizamdagı konsepsiyalarda dagın bardığında uşu termin kollanıp kelintat. Saltu İslam degeni, gebir oşul vahabistler bolsun başkalar bizde sılдыңда atat. Din salt bolmok menен salt din bolmok menен dep. Biz anlatıtkemiz yok. Anın manisi saltu İslam degeni. Oşol ata-babası harmanıp kelgen ele jol degen mani. Hanafi mazhab Maturidi akidasının Borbordoğu Asya'da kalıptangan ülgüsün saltu İslam deydi. Oşol ele ulu ağılımlarımız, Absattar damıla, Şakir damıla, Alavuddin Masır damıla, uşu kişiler жүргөндөйле, uşular ibadat kılgandayle, uşular namaz okugandayle okuyuverer. Kebir жаңылык нерселерди киргизип албай. Saltu İslam degeni mına ушундай түшүнүш керек, урматтуу ата-энелер, айрыкча апалар, көбүрөөк балдардын тарбиясы менен сиздер алектенесиздер, балаңыздарды тарбиялоодо мына ушул нерселерге маани берсеңиздер жакшы болот. Себеби ооруну дарылагандан алдын алган оң деген сөз бекерден айтылган эмес. Андан кийин мен айта турган нерсе жана интернационал дедик, улуттар аралык ынтымак. Biz bir mamlekette жашайбыз, ошол мамлекетте түрдүү улуттун өкүлдөрү болсо деле, biz ушул мамлекеттин ардактуу жараныбыз. Биздин баардык укуктарыбыз мыйзам менен корголгон. Жада калса дин тутуу эркиндигибиз дагы мыйзам менен корголгон. Биз жерде иштесек айлыгыбызды алабыз. Картайып пенсияга чыксак мамлекет пенсиябызды берет. Социалдык башка нерселер баардыгы жанагы эсепке алынган. Андыктан жанагы мамлекеттин тынчтыгы, мамлекеттин бүтүндүгү, ошол мамлекеттин түбөлүктүүлүгүнө, ошол мамлекетте жашап аткан элдин биримдиги, ынтымактыгы эң зарыл нерсе.
Ulutlar aralık çır menen dinler aralık çır en jaman narsa tuğan. Buga biz kaydeger karasak, bu nersenin ot çıksa öte jaman. Men aytıp keteyim, dinler aralık maselege toktol oturgan bolsak, biz tuğra İslam dinin tutunup kelemiz, bizdi sivettik өлke деп koyat, al degeni din tutu erkinliği kamsılgan, başkalar kalagan dinin tutusu gerek dep. Bizde şunday düşünük var. Başka dindi tutunganlarda jaman görүү var da. Müslümanlar jaman görmüşüz gerek biz. Başka dindi tutungan bolsa adam özünün erki, biz oşal başka dindi tutunup ketken adamlarga ters özümüzdü görsetүү menen anı İslam'dan kaçırıp algan görünüştür bu. Bir ele misal teңирчилерdeyiz. Teңирчилерdi söge verip, açata verip, sosyetlerden başında alam, öldürüp ketem dey verip, bütün de İslam'da mıkaşılık görsetip koyduğlarga. Kaysi usulü davatta, kaysi paygambardın, kaysi sahabanın usulü da var, uşunday dinge çakırganda kopolduk menen, janagınday mıkaşılık menen çakırış gerek degen. Bardığınızdan, bolosama imamlar bilet, köpçülük kurtarma kitaplardan okuyan bolsun gün, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 10 adamды dinge kirgizgen bolsa, oşonun 9'un özünün jakşı kılık münözü menen kirgizgen deydi. Oşo teңирчиге olsun, oşo baptistke olsun, oşo Hristiyanga olsun, biz jakşı kılık münözümüzdü görsetelim. Musulman kanday boluşu gerektiğini görsetelim, al özüne kaçsın oşol jaman dininden. Özüne kaçsın jaman yolunan. Ayrıca men berde aytıp keteyim, janagı bizde uşul Karasu'da repatriantlar var. Oşol Siriyada bir kargaşalı okuylar bolup ketip бүтүp, ana oşo jakta kalgan jarandarыбызды bizdin mamleket janagında jangüyörlük kılıp, aykörlük kılıp alıp keldi. Sebebi alar jat adamlar emez, özübüzdün jarandarыбыз. Oşolordu mындай жерүү de bolup atат eken azыр eldin içinde. Elge koşboy, mындай bir ekinci sot, üçüncü sot adamday görüp, al anda beter oşol murunku akidasına daha da tereң kire berет da mına uşular şunday. Alardı da boğuruzga tartalı. Uşu yerde oturgandarыбыздын da tuğandarыбыз bolsa gerek. Boğuruzga tartalı, sılık süylöylü. Oşol ele Hanafi Mazhab Maturidi akidasına saltı İslam'dın tuğra ekendigin biz жүрүш turuşubuz menen, sırtkı görünüşübüz menen görseteli al oşol özünün janagı tuğra emes işeniminden kaytsın. Müslümanlar jakşı kılık münözümüz menen, adab ahlakыбыз menen başka din öküllerine jakşı misal bolup bereli. Ulutlar aralıkka kele turgan bolsam, men ötkөндө nookattan ayttım, dagın kaytalayın, şunu Kur'an ayatı menen belgilep ketkim kelet. Kur'an'da ayet var, estağfirullah. Ya eyyühellezine amenuttakullaha hakka tukatihi ve la tamutunna illa ve antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi cemi'an ve la tefarraku. Sadakallahul azim. Ey iman keltirgen pendeler dedi Huday Teala. Abdullah ibn Mas'ud radıyallahu anh aytar. Kaysı bir ayet mına uşuldup Huday tarafından ey iman keltirgen pendeler dep imandularga gana kayrılуу arkılуу baştalgan bolsa, imanı ballar bilip alsın, oşol ayetke jakşılap kulak salsın, Huday bekerden başka adamlardan ayırmalap imandularga kayrılıp atkan jok. Oşol imanduların dünya ahiretine öte paydalı bolgan bir nasihatty kеңешти bermekçi boldu. Andıktan dikkat kulak salıp oşonu kulağına kuyup algıla degen mani. Ey iman keltirgen bendeler, ittakullaha hakka tukati. Sizler Kudayga takva kılgıla. Takva kılgandar oşo takvalıktın akısın berip, şınıgı takva bolgula dedi. Boluptur, takva bolsa ne olur? Takvanın neticesi hem denese ayet kullansa aytat dedi. Mufassirler aytat. Ve la temutunna illa ve antum muslimun. Sizler musulman bolmoyunca ölbögüler. Biz musulmanlar, momunlar bul dünyaya jaralgandagı nomer adil maksatımız bul dünyadan iman menen ketүү boluş gerek. Negizgi maksatı şu boluş gerek. Uşul dünyadan men imanım menen ahiretke saparalayın degen boluş gerek. Başka maksatlarını hiç çıkaral paralmayız. Oşonun özüne başka şartlarınızın bardığını oynap beredi, tüzüp beredi özü. Abdullah ibn Abbas'tan suraşkan eken, kündördün en jakşısı kaysı, aylardın en jakşısı kaysı, amaldardın en jakşısı kaysı dep suraganda kişi жооп берген eken. Kündördün en jakşısı bul Cuma gün, aylardın en jakşısı bul Ramazan ayı, al emi amaldardın en jakşısı öz ubagында okулган namaz dep жооп beripdir. Oşonla suragını bergenler Hazreti Ali radıyallahu anh'a kadar şu suragını beripdir. Sebebi Hazreti Ali'ni en ilimdүү dep Peygamberimiz özü sıfatlagan. Men ilimdin şaары bolsam Hazreti Ali oşol şaардын darbazası degen. Sahabaların içinden Peygamberimizden kiyinki en ilimdүү
Mına uşul Hazreti Ali radıyallahu anh oldu. Ağa da dal uşu suroğunu beriştir artından ayıştı. Uşu suroğunu Abdullah ibn Abbas'a bersek al mintip cevap verdi dep suraşkanda. Agış aytkan eken. Eger çıkış bilen batışlar aralarındaki bütün maşayıhtar, danışmanlar, alim ulamalar bari çoğulsa dele Abdullah ibn Abbas da cevap ver almak emez. Biroq men dele özümdün pikirimde aytayın dep bunday dep cevap verdi. Amaldardın en jakşısı Allah senden kabul kılganı dedi. Al namaz mı, orozo mu, az mı, köp mü? Allah senden kabul kılgan bolsa en jakşı amal oşa dedi. Alemi aylardın en jakşısı sen jaman adaptarыңды, jaman dostlarыңды, jaman çöyrünü taştap, tova kılıp Kudayga kaytkan ayın. Al Ramazan'a düşkelevi, Rajab'a düşkelevi, Sentyabrga düşkelevi, Dekabrga düşkelevi, bari bir dedi. Alemi en jakşı künge gele turgan bolsak, sen iman menen ölgön kün dedi. Al Cuma'ga düşkelevi, Düşenbege düşkelevi, sen imanın menen ölgön gün en jakşı gün dedi. Menin ustazım Absattar Damla rahmatullah bir okuya aytıp bergen. İman boyunca, oşonu aytıp tutayın sizlerge. Balkim tasiri tiyer, balkim adam özünün kim ekendigini tanır. Bir doğruda öte çoğun alım bolgan deydi. Ayabay muritleri, arabay şagirtleri öte köp bolgan, biroq oşo kişi katı bir oğruğa çaldıgan. Baldары, şagirtleri al tağıp kalıp barat, bul tağıp kalıp barat, janagı dartına dava tapпай koyuşat. Çaldıkkan dartına bizse bugünkü tilmen aytkanda diagnoz koya alбай koyuşat. En ayağından oşa doğruda bir küçtüğü tabip bolat, biroq al Hristiyan bolat. Ustazı alım kişini oşol tabip kalıp baralı dese, men emi ölörüm jakın kalganda denemni kapırga karmatat belem, timene koygolar dep könbey koygon. Anan şagirtleri uruksa surabayla izinsiz ele oşol kafir bolsa Nasrani tabipke barıp bundan kеңеш surashkan. Bizdin ustazı ayabay ooruga çaldıktı. Hiç kim davala albay tat, şunu bir görüp bermeysi degende analizini alıp kelip bergile dedi. Anan analizini alıp barganda jana tabip ayttır. Ustazın adın bir gamı barбы, kaygısı barбы dedi. Жоқ, bari jakşı, densoluğu чың эле болчу, перзенттери бар, малы бар, бизге окшогон муриттери, шакирттери көп, эл ичинде мартабасы жакшы, элдин баары сыйлайт, илимдүү, такыба. Негем туташ десе, устаздын атын өтө бир чоң кайгысы, гамы бар, мунун жиге боору жок болуп кетиптир жигары деп. Өтө кайгысы күчтүү адамдын ошондо боору жок болуп кетет, жигары жок болуп кетет dedi. Suragla ne kaygısı var degende, şakirtler gelen akıl suragın ne kaygınız var desene jaşırıp bana akırında etkan eken. Eki ustazımın kolumda can verdi, eki öten imansız gitti degen. Oşondoy alım takvalar imandu geten mi getpey mi dep kooptorup atkanda biz kimbiz? İman menen getsizge ne kepilligimiz var? Men aytmakçımın iman menen getpeysiңер деген kepillikti bermey aytam. İman menen geteli degen kanunu aytıp atam sizlerge. Oşol iman menen bu dünyadan ketүү üçün takvalık kılış gerek eken. Kudaydan korkuş gereken, takvalıktın başa dem nemlerden baştalat dese, وَاَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا Kudaydan arkanın bekemul karmap, bölüm bögüle. Ulut bolasın bu, uru bolasın bu, bölünbey birimlikte bolgula, mına uşul takvalıktın başatı, takvalıktın naticası uşul dünyadan iman menen getesin edi. Biz bugün bölün otağız, uru-uruğa, ulut-ulutqa bölün otağız. Tuğandar, uru bolup kalıp jaralıp kalganыбыз, ulut bolup jaralıp kalganыбыз hiç kimimizin ihtiyarыбыз emes. Misal üçün men kalaganımdan kırgız bolup jaralıp kaldım ba? Tigi kişi kalagandan özbek bolup jaralıp kaldı mı? Anı Kuday kalap oşantip jaraptı. Demek an üçün, niçin birbirimizi ayıptaşımız gerek? Jaman ulut bolboyt, jaman kişi bolat. Biroq hiç kaçan jaman ulut bolboyt. Toora öz ulutungdu süyüşün gerek. Biroq oşol öz ulutungdu süyүү menen narjaqtagı turgan uluttagı oşa sen özüңdүн ulutungdu көтөргөндөгү de anın da darajасы ошон деген hiç kaçan unutpашыбыз керек. Meken barыбыздыкы. Hiç kimimiz kelginde emesmiz. Uşu yerde yaşagan özbek bolsun, kırgız bolsun, kindik kanыбыз uşu yerге tamgan. Atabız uşu yerde yaşap kelgen. Emneni bölüşe alбай атабыз. Kur'an'da kelet. Em Kuday Taala mintip kelet. Ya eyyuhan nas. Müslüman kafir demey bardığına hayırlı Kuday Taala. Ya eyyuhan nas inna halaknakum min zakarin ve unsa ve cealnakum şu'uban ve kabaila li ta'arafu. Ey adamzat, ey adamlar, biz selerdi bir erkek bir ayaldan adam atacana o eniden jarattık. Jana silerdi uru kılıp koyduk tura. Biroq uru kılığından maksat birbirine tanıp jürgülü, ajrata bilgiler.
Misal üçün Abduraşit dese, Kırgız Abduraşit aytып атам мен. Sen nagı Özbek Abduraşitти түшүнө албагын деген эле маани. Эми кээ бир муфассирлер, тафсирчилер айтат, эгерде улутка бөлүнүүдөн, урууга бөлүнүүдөн ушудан башка максат боло турган болсо, биз ак сөөгпүз. Тиги улутка караганда биздин тарыхыбыз бай. Биз жакшы улутпуз деп ал улутту басмырлап, же бул урууну басмырлап өзүңдүн урууңдан эме кыла турган болсоң, анда сенин ыйманыңа доо кетет дер. Куранга каршы чыгып атасың сен. Demek biz bardıq uluttun kadırın bilişimiz gerek. Allah'ın kaloosu bolduğu hiç kaçan birbirimizi bölünüp, jarılıp, basmıktığa yol berbeşimiz gerek. Tuğanlar akırkı sözümdü көп uzatmayın aytıp koyayım. Biz üybülü bağlılıklarımıza mani berişimiz gerek. Men muftiyatta işlep жүргөндө 2018-2017 жылдары аппарат жетекчилик иштегем. Ошондо бир статистиканан кайрылганыбызда Кыргызстанда баш кошкон жубайлардын бир жылда 42% ажырашат экен. Бул аябай чоң трагедия. Аябай маани бере турган маселе. Үй бүлө. Чымчыктын да уясы бузулбасын деген бизде макал сөз бар. Андыктан үй бүлөлөрдүн бузулуусуна эч качан жол бербешибиз керек. Ошол үй бүлө кимдин балабыз, кимдир бирөөбүздүн кызыбыз. Ошолор ажырашып атат. Бул жакшы нерсе эмес. Кудай Тааланын пенделерине берген неаматтарынын эң эле улуусу бул ислам. Адамдын мусулман болуп жашагандыгы эң чоң неамат. Алымдар айтат, андан кийинки неамат мына ушул нике дейт. Кимдин башында никеси болсо, чоң бакыт болсо. Анын кадырына жетишибиз керек. Балдарыңыздарга, келиналарда, уул балдарыңыздарга айтыңыздар. Бирөөдүн айманчоктой кызын алып берип атам, кызым, балам сага. Ал деле ошол кызың 18 жыл, 20 жыл көзүнө сүртүп бакты, айдай кызым деп. Сага базардан мал алып берип аткам жок деп уктуруңуздар ошол. Бирөөнүн айдай көргөн кызы, бардыгыбыздын кызыбыз бар, бардыгыбыз кыз узатабыз. Кыз узатканда дагы энелер айрыкча жакшы таалим бериңиздер. Тагдыр уш экен, таш түшкөн жеринде оор. Ар бир кыз бала өзүнүн ата-энесинин колдошуп эрезеге жеткенге чейин тарбияланып, анан башка бир жат үй бүлөгө мүчө болуп барып, ошол жерден өзүнүн кичи мамлекети болгон үй бүлө деген мамлекетти кайра курап чыгат. Ушул мамлекетти куруу негизи ушул аялдарыбыздын колунда. Анан молдакелерибиз элге да жагы айрыкча айтарым, жашы жетелектерге нике кыйбаш керек боюнча. Биздин мыйзамда билесиздер, 18 жашка толмоюнча нике кыйылбайт. Анан ошондой учурларда молдакелерди кыштап атып, эки куда разы, эч маселе жок. Молдага жүрө берин, кыйып коюрун барып кыйдырып алып, кийин молдону пастаба кылгандар толтура берди. Молдо байкуш камалып кете жаздагандар бар ошондо. Эмне жашашабыз? Ошол балдарды физически жактан да жетириш керек ошол турмуш куруш үчүн. Аны ошол мыйзамды кабыл алган мен эмес эмес, ошол өзүбүз добуш берип шайлаган депутаттар кабыл алган. Алар деле жете эмес, балким 70 өлчөп бир кесе ошону бүгүнкү замандын талабы деп айтып аткандыр. Ошон үчүн молдакелерге биз кайра айтабыз, расмий буйрук менен айтабыз, жыйындарда айтабыз, нике кыйганга да сөзсүз 2 жаштын паспортун карагыла дейбиз. Бирок урматтуу ата-энелер, сиздер да ошого маани бериңиздер. Hazreti Ayşe'ne öz 6 yaşta paygambarga turmuşka çıkkan деп айтышат. Sahih Bukhari'de ушундай келет деп айтат. Аны уламалар ушул хадисти көп таржымалашкан. Негизинен эч кайсы сахабанын туулган жылы күнү белгисиз эмес. Көп алымдардын дагы. Ал мезгилде азыркыдай метрикке паспорт берилген эмес. Көпчүлүгүнүн ошол кайтыш болгон жылы гана белгилүү болгон. Hazreti Ayşe'nin изилдешкенде пайгамбарга турмушка чыкканда 19 жашта болгон. Ал 6 жаш болгондугу жанагы этеккир келгенден баштап эсептелген жылын айтышкан ошондо. Пайгамбар Hazreti Ayşe'nin өзү Кур'ан аятынын балан сүрөсү түшкөндө мен мынча жашта элем деп айткан, ошолорду салыштырып, анан пайгамбардын Меккеден Мединага хижрат кылгандарларын эсептеп отурушуп, Hazreti Ayşe'nin пайгамбарга турмушка чыкканда 19-18 жашта болгондугу аныкталган. Демек бул далил болуп бере албайт. Кыздарыбызды жаш кезинде эле бирөөнүн колуна кармата салып башка кылыш. Ал жаш кыздар көп нерседен тажрыйбасы жок, анан ошол жанагы үй бүлөнүн балким бузулуусуна ошол нерсе себеп болуп аткандар. Бул жагына дагы маани бериңиздер демекчимин. Кудай Таала бардыгыбызга туура түшүнүк берсин, акыйкатты көзүбүзгө акыйкат кылып көрсөтүп аны ээрчүүнү насип кылсын.
Batın nерселерni көзүбүзгө жийиргеничти кылып көрсөтүп андан сактануу насип кылган болсун. Өйдө ылдый сүйлөгөн болсом, катуу жумшак сүйлөгөн болсом, баарыңыздардан кечирим сураймын. Айтылган сөздөр баарыңыздарга аманат, артыңыздардагы калың элге жеткирип барыңыздар. Имамдар менен кошо иштешиңиздер. Дагы бир нерсе, биз казият тарабынан имамдарга конкурс жарыялаганбыз. Бизде мечиттин саны аябай жеткен. Мечиттин саны толду десек да, планы толду десек да болот. 7 миллион халкыбызга 4 миңге чукул мечитибиз бар. Кудайга шүгүр мечити жок, айыл жок өзү. Бирок ошол сандан сапатка өтө турган учур келди туугандар. Мечиттерибиздин сапаты өтө начар. 89-90 жылдар Горбачев кайра куруу менен ошо мечит салууга уруксат бергенде ура менен ашар жол менен жана күбөлак менен мечит салгандарыбыз бар. Ошо мечиттер дале турат. Же болбосо андан кийин арабтар демөөрчүлүк кылып салып кеткен мечиттер бар. Алар арабтар салганда мындай бир кандай деп аманат эле салат да. Ошол мечиттердин отоплениясы жок. Себеби Арабистанда кыш деген өзү болуп өткөндөн ал нерселерге отопление дегенде салып аткан арабка түшүндүрө албайт экенсиң. Мен ушундай башымдан өткөн да. Отопление кылыш керек десең түшүнбөйт экен ал эмне экенин. Кондиционер коюп берейин бирейт. Кондиционер менен болбойт дейсиң. Анан ал араб мечитти эле салып койгондо ал мечиттин дааратканасы жок. Өзбекстанда мечит аз дейбиз. Өзбекстанга түшүп жүрөбүз. Бирок мечиттерин көрсөң чыккың келбейт. Дааратканасына кирсең, Аллаху акбар дей бергиң келет. Зикир кылып бергиң келет да. Биздикилерчи? Анан ушундай нерсе бар экен элдин түшүнүгүндө. Мечит имамдыкы деп коет экен да. Буду имамга инчилеп бергенде. Имам айтат экен элди кирет экен. Арада мечит жетим калып атат. Кайсы мечит кароосуз калса, ошо мечит ошол элди каргайт деген маселе бар китепте. Айтарым көптү күрсө көл болот. Biz imamlarga konkurs жарыялаганбыз. Ар бир районго өзүнчө мечитиңерди оңдогула. Оңдоно келгенде чөнтөгүң эмес, ошол элге жалдыра, жал бар. Бүгүн жана 85-жылдар, 75-жылдар деп өзүнчө курултайларда көрүп атат. Канчадан взнос чогулуп чыгып атат. Жөн эле жерден бир нерселерге акча сарптап атат. Ошолорго барып түшүндүр. Кегиле ошол жактын бир кичине жагын мечитке буруп бергиле, мечитти оңдоп бергиле десеңер, жок дебейт. Деп анан ар бир районго өзүнчө конкурс жарыялап, ар бирине бирден умура сайдык. Кайсы бир райондан мечитти оңдоп түзөгөндүгү үчүн биринчи орунду алса, ошол имам умурага барып келет. Ар бириңиздер имамыңыздарды колдоңуздар, умурага барып келип калсын. Колуңуздан келсе барып бир лампочка алып берип салып берип коюңуз. Колуңуздан келсе бир кумган алып берип коюңуз. Иши кылып ошол мечиттердин сапатын өсүүгө, алардын деңгээли жакшы болуусуна салым кошуп бериңиздер туугандар. Колдоп бериңиздер ушул биздин мына ушул немебизди, иш-чарабызды демекчимин. Себеби biz ошол балдарыбыз неберелерибизди сүннөттөй кылып атабыз. Келин алган кыз бергенде керектүү тойлорду кылып атабыз. Эртең Кудай барып, мен үчүн эмне кылдың десем, не деп айтабыз? Менин үйүм кароосуз калды, сенин айылыңда десем, эмне деп жооп беребиз ошону? Бардыгыбыздын немебиз, мечиттер ушундай болуш керек, адамды өзүнө тартып туруш керек. Тескерисинче бүгүн мечитке кириштен качып калдык. Бир аксакалдар айтты мага, биз кыштын күнүндө пешин намазына, асыр намазына бир айылда токтоп намаз окуйлайлык десе, кирсе эч шарт жок да. Кумгандар ар жерде тумалап жатат, суу тоңуп калган, тарата алышка шарт жок, какшак сууганан эшикте агып аткан аркка сууга тарата алдык дейт. Мешитке кирсек чаң килемден көтөрүлөт дейт, эч ким жок дейт. Анан кайсы айыл, кимдин айылы? Баланчанын айылы. Кечээ 10 күн мурун дүңгүрөт улак берип той кылды эле го ошо байбачы, ошонун айылыбы? Ооба. Атагана. Ошо кичине мешитке да карап көрсө жакшы болмок экен. Ата энесине канча сооп тиймек экен деп кеткен аксакал. Ушундай болгон аксакалдардан уктум мен ошону. Ошол мечиттин абалы жакшы болсо, рахмат ошол элдин элине тиет, ошол айылдын элине тиет. Ошол мечиттин абалы жаман болсо, наалат дагы ошол айылдын элине тиет туугандар. Мен айтып коем, бул мечит бир эле имамдык эмес. Болгону имам сизге мехрапка өтүп намазыңызды окуп берет, калган нерселерге көмөктөшүп берсеңиздер жакшы болот. Мен суранып кетемин ошону. Башка айылдар менен ушул нерселерди атаандашыңыздар. Садака фитирди чогултушта жана башка маселелерде имамды колдонсоңуздар, имамды пайдалансаңыздар болот. İmamların sözü ötümdü, göbür adamlar neme kılat, ayıl başçılar, ayıl hükümetler, imamlar men çoğu işleşinizler, her bir jiyiningizlarga çakırыңыздар, köygölөрдү угузуңуздар, elge süйлөтүңүздөр, imamдарды колдонуңуздар мына. El үчүн, биз деле ошол элдин жыргалчылыгы үчүн, элдин тынчтыгы үчүн, бейпилдиги үчүн, мамлекетибиздин бүтүндүгү үчүн кызмат кылабыз деп келатабыз. Ар бир тармак имамдар менен кошо дагы мына тыгыз байланышта иштешиңиздер. Дагы бир жолу өйдө сүйлөгөн болсом кечирим сураймын. Кулак салганыңыздар үчүн, окуп бергениңиздер үчүн чоң рахмат, Алла разы болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.